Азыр кээ бир суроо берип аткан депутаттарды көрө элекмин, көптөн бери мен бул жыйындар залынан көрө элекмин. Отургула бул жерде, катышкыла, түз иш бердиңер да, аткаргыла. Урматтуу депутаттар, комитеттин чечими, өзүңүздөр билесиздер, биринчи добушка комитеттин чечими коюлат. Бул бир. Экинчиси, мен, депутаттар, сиздерден абдан суранат элем да, сиздер өзүңүздөр активдүү катышпайсыздар талкууга ошол учурда, маселе каралып атканда. Анан кийин келип туруп, бул жерде биринчи жолу угасыңар дагы, оюңарды айтасыңар да, кагаз жүзүндө бербейсиңерби? Кызыкпайсыңар өзүңүздөр, кечирип коесуздар, айрым депутаттар. Мен мына азыр кээ бир суроо берип аткан депутаттарды көрө элекмин, көптөн бери мен бул жыйындар залынан көрө элекмин. Анан көбүнчө ушул жерде маселе каралып атканда чыгып кетесиңер. Бирөө суроо берип атса, укпайсыңар да, келип туруп кайра эле ошол берген 10 депутаттын суроон 11-чи болуп берип, убакытты аласыңар. Кичине өзүңөрдү сыйлап, мындай туура мамиле жасайлы да, биринчи өзүбүздү тартип кылайлы да, урматтуу депутаттар. Дайыма ошон үчүн биздин убакыт созулуп кетип атат. Отургула бул жерде, катышкыла, түз иш бердиңер да, аткаргыла. Анан кийин чыга калып эле, мен билбеппин, көрбөппүн, мен мындай кылам, сунуш берем, четке как деген, бул туура эмес, урматтуу депутаттар. Анда силер принципиально катышкыла ар бир ошондой маселелер каралып атканда. Парламентте эч качан мындай маанисиз маселе каралбайт. Бул жерде каралган маселелердин баардыгы маанилүү. Ошон үчүн баарына катышканга аракет кылыңыздар.